Окурмандар үчүн ыңгайлуу шарттар түзүлүп, эми китепканалар электрондук түргө өтө баштайт. Заман талабына ылайык, китеп сүйүүчүлөр каалаган жерде онлайн аркылуу китепканачыга буйрутма берип, өздөрү жактырган чыгармаларын окуй алышат. Эми 2022 жылы орчундуу маселелер булар e-китепкана деп койдук, электрондук китепкананы ишке ашырабыз. Бул эмне дегендик, бүтүндө Кыргызстан боюнча баягы читательский билет деп коебуз, окуу билети жок кылынат, ошонун баардыгы электрондук түрдө өтөт. Жана бүтүндөй китепканалардагы китептердин базасын түзүп, электрондук базасын түзүп, окурмандар жеп телефонуна, же болбосо чөнтөк телефонуна, же болбосо компьютерден окуп ала турган деңгээлге чейин алып келинебиз. Бүтүндөй китепканалар менен онлайн баарлашып, алардан китеп ижарага алып, же болбосо акысыз алып, аларды окуу мүмкүнчүлүгүнө чейин чыгарабыз. Бүгүнкү күндө Алыкул Усмонов атындагы Кыргыз Республикасынын улуттук китепканасында да китептердин каталогдору түзүлүп, электрондук вариантка өткөрүү иштери жүргүзүлүүдө. Китептерди электрондук окуу үчүн аталган китепкананын сайтына кириш керек, же интернеттен издөө аркылуу тапса дагы болот. Ал үчүн окурман окуу билетин дагы электрондук базага киргизиш керек. Ошондо гана китепканадагы бардык онлайн мүмкүнчүлүктөрүн пайдалана алат. Тагыраак айтканда, китепкананын логин, сырдык сөздөрүн алуу зарыл. Алар бизге келип, окурмандык билет алыш керек. Биз окурмандык билет берип атканда логин пароль беребиз. Логин пароль бергенден кийин алар полный доступ алыша алат. Эгерде жазыла албаса, как гость деген ссылкасы бар, ошо гость менен кирет. Аякта электрондук каталог менен тааныша алышат, электрондук библиотекалар менен тааныша алышат, бирок ограниченный. Ограниченный, да, барына доступ жок да. А если окурмандык билет алса, анда уже барына доступ болот. Китепканалар электрондук вариантка өтсө дагы, окурмандар бул китептердин бардыгын окуй алышпайт. Болгону бул китеп жөнүндө кыскача гана маалымат ала алышат. Себеби ал китептин автордук укугу каралган. Эгерде окурман бул китептин чыгармаларына кызыккан болсо, анда атайын китепканага келип, окуганга туура келет. Улуттук китепканада учурда 22 бөлүмдө 6 миллиондон ашык басылма бар. Кутман Аманкулов ошолордун арасынан кесибине байланыштуу агрардык тармактагы китептерди жана адабий чыгармаларды окуганга кызыгат. Айтымында сабактан кийин кеч кирип кеткендиктен кээде китепканага жетишпей калышат. Эгерде окуу китептери электрондук вариантка өтсө, убакыт кыйла эле үнөмдүү болмок дейт. Өзүм 2-нчи курста окуйм аграрныйда. Ал жактан ала албаган китептер жок болуп калса, ушул жакка келип окуп кетебиз ар дайым. Жумасына 3 жолу келип кээде Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын окуйбуз. Бизге кээде ушул сабактан кийин чыкканда кеч кирип кеткенине байланыштуу кичине ыңгайсыздык жаратат. Эгерде бизге электронный болсо, биз телефондон, смартфондон, гаджеттен карап окуганыбыз абдан жакшы болмок жана убакытты үнөмдөмөкпүз биз. Чыңгыз Айтматов. Эрте келген турдалар. Дүйнөдө техника күн сайын өсүп, адамзат үчүн бардык мүмкүнчүлүктөр түзүлүүдө. Өнүккөн мамлекеттерде электрондук жана аудио китептер популярдуу жана окурмандар үчүн шарттар түзүлгөн. Алардын катарында заман талабына ылайык кыргызча чыгармаларды, тарыхый аңгеме повесттерди жана белгилүү залкарлардын өмүр баяндарын журналист Эрнис Кыязов да китептерди аудиолоштуруп келет. Китеп окууга убактысы жана шарты болбогон окурмандар үчүн бул өтө ыңгайлуу. Автордун айтымында коомго, эне тилибиздин өсүп өнүгүүсүнө жана кыргыз адабиятынын өркүндөшүнө аз да болсо салым кошуп, коомго пайда келтирүүдө. Менин бул ушул аудио китептерди окуу ышкым, менин ушул каалоом, бул менин мындай сөз менен айтканда волонтёрдук деп койсо болот да. Бул нерсени мен эч кимге колкол кылбайм, эч кимге мактанбай, эч кимден эч нерсени күтпөйм. Бул тек гана өзүм ушул кыргызча китептерди окуганда биринчиден мен өзүмдү ушул пайдалуу иш кылып жатам. Аздыр көптүр муну өзүнчө бир аудиториясы бар. Мындай бир ушул китеп окуганга чолоосу жоктору бар. Оокат кылыш керек, бала чакана багыш керек, такай бир жумушка барып кайра келиш керек дегендей. Мен ушул байкоомдо мына айрыкча мигранттар же болбосо өзүбүздүн эле ушул баягы ар кандай ишканаларда ар кандай мындай бир кара жумушта эмгектенгендер
кийим тигип атабы же үтүктөп атабы же бир жанагындай курулуш иштеринде бир шубакчы шубап атабы ошондо жанагы аудио китептерди коюп бүтүндөй бир чыгарманы жазуучунун чыгармасын угуп эки иштен бир иштеп тиги да жумушун бүтүрүп китепти дагы угуп дегендей ушундай бир ыраазычылык сөздөрүн айтканда мен кадимкидей коомго пайдалуу иш жасап жатам го деп өзүнчө мындай ойлоп кетем да. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин берген маалыматына ылайык, китепканаларды өнүктүрүү борборлору уюштурулуп, китепканачылар үчүн жайкы лагерлер ачылган. Ошондой эле былтыркы жылы 5 миллион 700 миң сомго жаңы китептер басылып чыгып, республика боюнча 10 миллион сомдук китептер таркатылган. Сайрагүл Полотова жана Дилабо Бакир уулу, ЛТР, Бишкек.